우리 문화 남미 전쟁은 전략 4만 대원 수대원 와급 추다. 정말 이해 없어요. 무슨 마음에 같은 짓들 없어. 나한테 무슨 주나. 알더바요. 가사업체가 말가요. 가래스길 장가. 알아서 타우스 керек. 엘게 지양 결티르베스. 그런데 무제트가 최고가 최고가 뭐는 미래 인상 그 스파이졌다. 일구 왔어, 일구 왔어. 일 작시자스, 일 거터멀리 나다 불안 나부라데 몰바이다 비즈게. Биз азыр Ош Баткен жолундагы Кыркол дарыясынын үстүндөгү көпүрөдө турабыз. Бул көпүрөнүн өзү унаалар өткөн сайын олку-солку болуп, оңдоп түзөөгө муктаж болуп турат. Бирок кызык жери мамлекеттик геология кызматы ушул дарыянын көпүрөнүн дал түбүнөн дагы шагыл казууга уруксат кагазын, башкача айтканда лицензия берип койгон. Мындан улам тургундар нааразычылыкка чыгышып, аталган компаниянын ишин токтотуусун талап кылышууда. Нааразычылыкка чогулгандар Нукат районунун Өсөр айылынын тургундары. Кыркол дарыясынын эки жээгинде жайгашкан айыл эли сел коркунучунда калышкан. Тактап айтканда дарыянын турак үйлөргө жакын жеринен шагыл казыла баштаган. Урматтуу президентибиз Сооронбай Жээнбек ар демесинде айтат. Чогулушунда ар бир выступлениясында айтып атат. Эл менен болойлу, элдин мүдөөсүн аткарайлы, элдин айтканын кылайлы деп жетекчилерге сайрап атат. Бирок биздин жетекчилер бул боюнча эч бир кызыкчылыгы жок. Элди караган өкмөт жок, элди караган районунун акими жок. Чечпесеңер 7 метр, 5 метр калды мынанын үйүнө. Мына суу ойнойт экен, буякка өткөндө үйүн алып кетет, аякка өтүп, дамба өкмөттүн дамбасында алып кетти. Закон боюнча 3 километр сайдан 3 километр нары жерден чыгыш керек экен. А биздикилер мына ушул жерден чыгып атса, суу ойнойт дагы алып жерлер, үлүш жерлерди алып деп атам. Эми даже үйлөргө кирип кетти. Штапта да. Эмисе көрүгүлө мына тач кулашым. Эми бизде жамгыр жаап, күн бүркөлгөндө бизде уйку жок. Кана саат тургуча чейин канча жерде сер алды деп. Кана канча жылдан бери ушу куркуу менен жашайбыз. Бирок мына 2-3 жылдан бери өтө үйлөргө жакын сел болуп калды. Биз ошо тууралуу ушул селди бир бизге элди караган, бир журтту караган эме болор бекен? Ушул сайыбыздан шагал албай кайра тосмо тосуп бир неме кылсак деген эле тилегибиз бар. Мунан башка биздин эч немебиз жок. Өмүрлөрүнө коркунуч жаралганын айтып, айыл өкмөтү район акимине кайрылышкан. Жергиликтүү бийлик жетекчилеринен шагыл казууга лицензия бар, салык төлөп мамлекетке пайда алып келүүдө деген жоопту угушкан. Канча бир 41 адам бар неме кол коюп барсак эч прием койбойт да. Сен неге элинде акым чыкпа? Ала берет да шагалды. 50-60 үйлүү элдер бар. Ага зыян келтирип атат. Бир ишкер бала келип, ошо экскаваторлордун машиналарына келип, ушул жерди каза баштады. Менин документим бар деп. Ал документи кандай документ экен? Акимчилик уруксат берген эмес. Мен лицензиям бар деп ошону бизге бетине тутуп ошентип атат. Бирок бир адамдын кызыкчылыгы үчүн ушунча элдин нараазы чылык келтирип, ушул жерден шагыл алган, элден уруксатсыз алган. Алганда биздин үлүш жерлерибиздин бардыгы кеткен. Өкмөтүбүз бизге жерден кайрылган жок, жерибиз жок, каяктан таап берем деп. 20 сотиктен эң азы, одон көп дагы сотик жерлерибизге биз жөнөлө пул төлөп отурабыз. Наалиги. Ону менен эч кимдин иши жок. Шагылдар казылып баштаганына 3-4 күн болгон. Ушул аралыкта эле суунун нугу бурулуп дарыяны жээктеп агып калган. Сел коркунучунун алды 5 метрден 20 метрге чейин үйлөргө жакындап барган. Бул бизнесмен бир жерден лицензия алып алуулардан кийин келип ар жерди каза берсе болбойт. Ошончо кызыктар бар, акимчилик айтсын дагы бир жерде карьера ачып берсин. Ошол жерден ала берсин, элге зыяны жок эле. Ошол жерден эмне кылса кыла берсин. Азыр эми бир күндө жок дегенде бер жагы 50-60 машина шагыл кетип атат азыр. А бул кыртыш бошоп атат. Сел деген бул тилсиз жоо, өрт, сел бар тилсиз жоо. Айтып келбейт экен. 15 күн деле жамгыр жааса келип калат бизге. Мына үйлөргө чейин кирип келди. Ошолордун баардыгын акыры элди ойлош керек да. Уруун азы сай менен барабар. Бир 6-7 жылда мен өзү сайдын жээгинде жашайм. Бийде жашабаган адам вообще эле тегеле билбейт. Ушул жерде жашаганда ошол келген күндөр, сел келген күндөр баары коркот. Ызылдайт, чызылдайт, өтө кыйын нерсе. Анан негизинен баары биздин элибиз
Акимчилике чейин бардык дейт. Акимге рахмат, ишкерди колдош керек. Бирок жолу менен мына жайытта, адырларда жакшы таштар бар. Таштуу жакшы, бирөсө мол немелери бар. Өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы дарыядан жыл сайын ири көлөмдөгү сел ташкыны өтөөрүн тастыктады. Муктаждыктан миллиондогон каражаттар жумшалып, чекесине сел тосмолор курулган. Быйылкы жылы тосмолордун бүтпөй калган бөлүгүн улантып курушмакчы болуп турган. Шагылдын казылуусу мына ушул миллиондогон каражат коротулган дамбага да чоң зыян алып келүүсү мүмкүн. Департамент мониторингдин адистери бар, ошолордун негизинде өз корутундуларын берген. Кооптуу деп жээктеги жеке жарандардын турак үйлөрүнө, огороддоруна жана башка жерлерине. Анан мына көпүрөнүн негизги жол тоо көпүрөнүн бузулуп кетүү коркунучу да бар. Биздин өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан 2014-2015 жылдары мына суунун агымынан оң жакты карай 600 метрден ашык дама курулган, өзүңүздөр деле көрсөңүздөр керек. Анан сол жак тагындагы 650 метр дамба куруу пландаштырылган. Ал эми шагыл казып жаткан өндүрүү жоопкерчилиги чектелген коому тиешелүү тараптардан уруксаат алып иш баштаганын билдирди. Алар шагылдарды казып алып, калган таштарды эки жээкке үймөктөп таштайбыз. Суунун нугун дарыянын ортосуна буруп, сел коркунучун жоюп кетебиз дешет. 5-чи майда чогулуш болгон. Эмнерде элдер келип чогулушуп, согласын болуп, айыл башчы жылда айыл өкмөт келди, бар жогу кол коюп берип кеткенден кийин мына Улуулук дегенинде турат, ошол башка айылдагы аялдар да келип ушундай деп чогулуш бүткөндөн келип калды. Анан кетти, эртеси бирок аялдар үйгө барды, кечкола бизге башкача маалымат берип койду, биз түшүнбөйчү болупбуз депчи. Жеке ишкердин иштөөсүнө жергиликтүү бийлик макулдук берген, алар өз ара келишим түзүп алышкан. Айылдагы муктаждарга жардам көрсөтөөрү милдеттендирилген. Ал эми айыл өкмөтү мамлекетке салык төлөп, пайда алып келүүдө дешет. Шагыл төпүрө турган болдук. Анан колунда жокторго акча десең, акча берели дедик. Мечитинде мына жерде мечит бар, ужурасы жок, ужурасы алып берели деди. Эми айылдыктар коргоп, колдоп берген дегенине мен көп телешенбейм. Мисалы үчүн биз ушул айылда жашайбыз, бизге эч кандай кабар келген жок. Ушундай чогулуш болот, келгиле, катышкыла деп белгисиз эле адамдар бар. Мисалы үчүн ошол эгер протоколдо болсо, фамилияларын текшерип көрүш керек, ким жашайт, ким жашабаган бул жерде, айыл башы деген бар. Кыскасы, биз мына ушул жерде мен эле эмес, мен эми элдин атынан бүт баары эле каршы. Жергиликтүү бийлик көчөлөргө шагыл төгүп берерин бетке карманууда. Ал эми айыл тургундары асфальт жолду сактап калуу аракетинде турушат. Канча жылдардан бери чаң жолдун азабын тартып, эми гана асфальтталган жолго жетишкен болчу. Тилекке каршы жолдон күн сайын жүк ташуучу унаалар өтүп, кайрадан бузулат экен деп түйшүккөн. Эми гана чаңдарды турат эле. Булар асфальттар уже жарыла баштады кызым. Бары сен СМКга тартып койсоң да болот экен, кетип барып көргөзөбүз. Пайдасын көрдү, биз эл пайда көргөн жок. Бул элдин мүлкү, бир адамдын кызыкчылыгы керек жок бизге. Эл керек болсо биз любой жерге барабыз, алдырбайбыз буну. Керек жок. И тем более булар ар жерде оюп кеткенде, бомба түшкөндөй кылып туруп, оюп кеткенден селдин суунун угу бузулат экенде, нарко өз куруп атат, берке өз куруп атат дагы. Ишенбесеңер дамбаларды карап көрүңөр, уже дамбаны чукуй баштады тагынчы. Кимге зыян, кимге пайда? Мамлекетибиз, президентибиз, премьерибиз элге болсун, элге болсун, эл жакшы жашасын, элди көтөрмөлөйт атат. Булар наоборот болбойт атат бизге. Көйгөйдү жеринде чагылдырып жүргөнүбүздө мамлекеттик экотехинспекция кызматы арыздын негизинде текшерүүгө келишти. Биринчи кароонун жыйынтыгында эле мыйзамсыз иштин учу көрүнө баштады. Териштирүүчү жагдайлар бар болгондуктан компаниянын иши убактылуу токтотулду. Топтолгон тургундардын нааразычылыгынан кийин бул жерде иш баштаган компаниянын иши бир нече күнгө токтотулду. Азыркы учурда техникалар сыртка чыгарылып жатат. Текшерүү иштеринин жыйынтыгы менен гана иштөөгө уруксат берилет, же болбосо мыйзамсыз экени аныкталмак. Акыркы чекитти мамлекеттик экотехинспекция кызматы коймокчу. Өндүрүү жоопкерчилиги чектелген коомуна жалпы 30 гектар жерди казууга лицензия берилген. Анын дал ортосунда Ош Баткен жолун бириктирген көпүрө орун алган. Көпүрөнүн жогору тарабынан 14 гектар, калган бөлүгү ылдый тарабында жайгашкан. Бирок талап боюнча мындай көпүрөлөрдүн 1 километрден 3 километрге чейин аралыкта шагыл казылбашы керек болчу. Казып алуу боюнча бул жерде нарушениялар аныкталган жок азыр. Суунун сайынын жээгинен алып аткан жери жок. Мына өзүңөр көрдүңөр, күбө болдуңар. Ошо лицензияда кандай эреже сакталыш керек, ошонун негизинде кармалды. Ушул жерде иштешип атат.
бирок текшерүү бүтүп жыйынтыгы чыкканга чейин бүгүнкү ишмердүүлүгү токтотулуп турат убактылуу. Экотехинспекция кызматы бул дарыядан бир канча ирет мыйзамсыз шагыл казуулардын бетин ачкан. Андай кылмыштар азыр да токтобой келет. Ушу көпүрөдөн алыстыгы канча болуш керек? Көпүрөнүн асты жагында дагындылардын жер лицензиясы бар экен. Жалпысынан 30 гектар жер. Ошол жердин кайсы жерден баштап алыш керек? Мынау сайдын оң тарап жагында МЧС жасаган иш турат. Аябай чоң суммадагы жумуш жасалган. Ушуга дагы эртең коркулуп чалып баш керек. Азыр лицензиясынын координаттары турат. Ал цифровой координаттар болот. Ошо координаттар боюнча биз өлчөп тактайбыз. Көпүрөдөн канча метрден, канча километрден булардын лицензиясы берилген. Если ошол мыйзам сакталбай калса, биз госгеологияга сунуш берип, лицензиясын жокко чыгарганга укугубуз бар. Жөнөтүлөт. Асты жагында эле ошондой эле расстоянияда сакталыш керек мыйзам чегиндечи. Эске сала кетсек, Кыркол дарыясынан шагыл казууну көксөгөндөр буга чейин да катталып келген. Коркунучта калган айыл элинин ызы чуусунан кийин иштер токтотулган болчу. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Нукат району.